الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على اشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه اجمعين ثم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم аллахтын насиби менен біз аялдарды ұру темасы туралы сөз кылабыз пайгамбарыбыз саллаллаху алейку васалам өзүнүн белгилүү бир хадисинде аллахтын күңдөрүн урбагыла деген ал биздин пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва мына деп бұйырған. демек сүннөт та ушундай аллахтын күңдөрү деп эсептелинген аялдарды урбагыла эми қана мага айткылачы аллахтын күңдөрү эмес деп эсептелинген аялдар барбы <клес> жок баардык адамдар баардык инсандар сыяктуу эле бүткүл аял заты аллахтын кулдары болуп эсептелет мына ушинтип пайгамбарыбыз саллаллаху алейки м ушул ишараты менен аялдарды урууга болбостугун айтып атат аллахтын элчиси саллаллаху алейку васам колдонуп жаткан сөздөргө бир көңүл бурсаңар аллахтын күңү аллахтын кулу деп эсептелинген аялдарды урбагыла деп атат бул сөздөр өтө маанилүү болбосо пайгамбарыбз саллаллаху алейки вассаам тек қана аялдарды урбагыла деп қойса деле болмақ бирок ал аллахтын күңдері аллахтын құлдары эсептелинген аял затын аялдарды урбагыла деп атады бұл екі башка сөз айтылыштарының айырмасы қандай экөөндө тең аялдар тууралуу кеп болуп атпайбы кептин баары егерде мен қайсыдыр бір кулду ура тұрған болсам анда менде ким менен проблема болады мына ошол кулдун кожоюну менен дароо домат доомат коюп бұл бул кулду эмнеге ұрып атасың бұл баланча деген кишинин құлы болот дечүлөр шығады Аға кешіріп қойыңыз мен билбептирмин дегенге тура келет пайғамбарымыз саллаллаху алейки аялдарды алдақтың құлы күңі деп атағандығының себебі. ким аялдарды ура тұрған болса ошолордо бір чоң проблема болот деп атканы аялдарды ұрғандар демек ошол аялдардын кожоюну эсептелинген аллах субханала тааланын астында жооп беришке туура келет а бирок куранда дагы бир мындай жагдай бар аялдарыңарды какыз кокус кылып урсаңар да болот деген дагы жерлери бар эмеспи ошону окуп алышып менен көпчүлүк адамдар эми мунусу кандай болот бизге түшүндүрүп бериңизчи дешет куранда аялдарыңарды ургула деген жери бар экен аялдарыбызды кантип урсак туура болот деп сурагандар бар Мисвак менен эле урганыбыз же тиш щетка менен уралыбы дешет эң негизгиси денесин көгөрт урсак боло береби деп дагы сурашат эми бул багытта ар кандай айтымдар бар аялдарды катуу уруш керекпи же акырынбы бул деген фих маселесине кирет куранда бул маселеге кандай жооптор айтылган бүгүнкү баяныбызда мен мына ушул маселеге токтолгум келет менин силерге эң биринчи кезекте айтып коерум аллах субханаха таала өзүнүн китебинде көп учурда адамдар инсандар аллах субханаху а тааланын китебинин көп бөлүгүнө моюн сунушпайт мындайча айтқанда аны тоготушпайт көзгө илишпейт дейт тагыраак жаратқан жараткан аллах кантип эле силер китептин бир бөлүгүнө ишенип ал эми калган бөлүгүнө ишенбейсиңер деген суроо коет ошондой эле аллахсуата адамдар құранды алды дағы аны екіге бөліп алышты дейді. айрым адамдар құрандың кейбір бөлігін бөлүгүн дагы башка бир бөлүгүнө такыр карашпайт бул куран китебине болгон калыс эмес мамиле курандагы кайсыдыр бир сүрөө бул аллах субханала тааланын бир тутумга бириктирилген бүтүндөй бир сөзү деп дайыма айтып келемин мисалы кайсыдыр бир сүрөдөгү аятты окуп туруп мен аны бүтүндөй толугу менен түшүнүп турам бирок жалпы сүрөдө эмне тууралуу сөз болуп атканын түшүнбөй жатам деген бул туура эмес да ооба аяттар кайсыдыр бир өзгөчө учурларда түшүрүлгөн бирок аллах ал аяттардын маанисин кенен кесири түшүндүрүү үчүн сүрөөлөргө бириктирген аллах мына ушундай тартипте орноткон бирок адамдар кетирген мындан дагы оор бар алар бүтүндөй сүрөөнүн маанисин түшүнүүгө аракет қылбастан, атүгүл бир аяттын тереңине үңүлүүгө дагы далалат жасашпайт мен силерге айтайын деп аткан аяттын мааниси төмөндөгүчө мына ушунун баары бир бүтін аят ошол аяттын арасында жубайыңарды ургула деген бир сөз бар адамдар так ушул сөзгө эле жабыша калып эле аялды антиш керек мынтиш керек деп ызылдаша беришет бирок биз ушул аяттын маанисин толугу менен кенен чечмелебесек аяттын арасындагы жубайларыңарды ургула деген сөзү менен аллах муну менен эмнени айткысы келгендигин биз түшүнө албайбыз баары бир бул ан ниса сүрөсүнүн отуз төртүнчү аяты мен силерге ушул аяттын түпкү маанисин түшүндүрүп берейин деп атам биз эгерде түшүнө турган болсок аяттын түпкү мааниси кандай экендигин аңдайбыз ушул аят көптөгөн талаш тартыштарды жаратып келет аяттын түпкү мааниси эмне экендигин түшүнбөй адамдар кыйналышат кээ бир аялдардын куран тууралуу айткандарын уксаң ооба мен курандагы аяттарга ишенемин бирок аялдарыңарды ургула деген аятка келгенде мен ушул аятка анча көңүлүм толо бербейт деп айтышат мына ушул аяттан улам диниме бир аз шектене берем деп айтышат мен антип талкуулаган аялдарды күнөөлөбөйм деле кезинде мұсылман эместер мынау шул аятты шылтоо кылып ислам дининин беделин түшүрүүгө аракеттенишкен ошондой эле мусулмандардын арасында дагы кээ бирөөлөрү аталган жогорудагы аятты туура эмес түшүнүп анын түпкү чыныгы маанисин бурмалап ийишкен басымдуу мусулмандар ушул аятты мисал кылып эле аялдарды сабай берсе болот деп эсептешкен биринчи кезекте мен dramatically... айтып коюшум керек бул сүрөдөн өзүнчө бир контекстти үзүп карабастан сүрөөнү толугу менен карап чыгышы керек сүр Өнің башында аллах ва таала аялдар жақтырған дағы бір тема тууралуу кеп козгойт ал көп аял алуу темасы ооба бул тема тууралуу анниса сүрөсүдө сөз болору чын Негізі ыйык Құранда көпчүлүк аялдар түшүнө бербеген бір тема болсо ал мына ушул ан ниса темалар бирок мен бул баянда көп аял алуу темасын козгойюн деп жаткан жокмун ошон үчүн өзүңөрдү беймарал сезсеңер болот бул жердеги айрым эркек туугандарыбыз акыры көп аял алуу темасын дагы сүйлөшөт окшойбуз дешти окшойт жок туугандар бүгүнкү баянда аны сөз кылбайбыз бирок мен силерге азыр учкай түрдө аллах көп аял алуу боюнча эмне дегенин айтып койгум келет аллах субан таала бул аятта туруп туруп эле жөн жерден эркек деген төрт аял алса боло өрет, болды, точка бүтті, деп айтып аткандай болуп аткан жок көпчүлүк еркектер ошондой мааниде түшүнүп алышат аллах субханала таала көп аял алуунун маанисин кандай контекстте айтып атат мисалы сиз бир нече жетим кыздарды үйүңүздө багып атасыз дейли сиз ошол кыздардын камкорчусусуз эгерде сиз ошол жетим кыздарга адилетсиз акыйкатсыз мамиле кылып алам го деп чочуласаңыз анда өзүңүздүн көңүлүңүзгө жаккан башка аялга бирөөнө экөөнө үчөөнө төртөөнө чейин үйлөнсөң болот деп мына ушундай тартипте уруксат берген доорлор болгон мен мисал катары айтып атпаймынбы кайсы бир эркек бир нече жетим кыздарды үйүндө багып атат дейли асырап атат дейли жетим кыздардын саны экиби үчпү төртпү бешпи деп коелу мына ошол кыздар бойго жеткенден кийин эркек алар менен болгон мамилесин шариятка ылайыкташтырыш үчүн алардын канчоөсүнө үйлөнсө болот жооп төртөө да үйлөнсө болот негизи ушул биздин жашообузда жетим кыздарды багып алган көрүнүш өтө көп кездешеби жок андай көрүнүш сейрек курандагы акзаб сүрөсүндө дагы мына ушул тема сөз болот бирок так ошол ниса сүрөсүндө мусулмандарда көп аял алуунун шарты мыйзам эреже катары киргизилген бирок ошол аяттын контекстин көпчүлүгү түшүнө беришпейт так ушул эле сүрөөдө аллах субхана таала үй бүлөдө кокустан бирөө каза болсо ошол үй бүлөдөгү мал мүлктөр буюм тайымдар кантип мурас болот кантип бөлүштүрүлөт ошол тууралуу сөз болот эми мага айтсаңыздар үй бүлөдөгү кимдир бирөөнүн каза болушу бат баттан болуп турчу нерсеби же сейрек көрүнүшпү албетте үй бүлөдө киши өлүмү сейрек болчу нерсе үй бүлөдө ата каза болушу мүмкүн же болбосо эне каза болушу мүмкүн ар күнү эле тынымсыз кимдир бирөө өлө бербейт да туурабы демек киши өлүмү сейрек көрүнүш айтор аятта киши өлгөндө анын мүлктөрү кандай мурас болуп бөлүнөт ошол тууралуу сөз болот андан кийин аллах субхана таала дагы бир кызыктай маанидеги бир аятты келтирип атат силерге өз апаңарга кызыңарга тайежеңерге тууган туушкан эже карындаштарыңарга үйлөнүүгө болбойт деп турат аятта деги эле аятта мындай сөздөрдү айтуу эмне кереги бар эле кереги өтө бар болчу анткени ошол доордо адамдар арасында Психикалық оорулуу адамдар өз апасына кызына туугандарына тайэжесине үйлөнө берген көрүнүштөр болгон ал эми курандын милдети ушул сыяктуу балелерден коомду коргоо сактоо да ушул сыяктуу балээлүү нерселер дагы да кайталанбасы үчүн аллах субханаа таала ошул турасында аятта айтып атат сиз биз аяттын ошол жерін окуп алып ой кантип эле ушундай болсун кантип эле акыл эстүү киши апасына бир тууганына тайэжесине үйлөнсүн деп акылыбыз айран болып таң калышыбыз мүмкүн эмне себептен аллах бул тууралуу айтып атат деп суроо беришибиз анткени мына ушундай сыяктуу кылганга болбойт деген нерселерди кыла берген жасай берген адамдар коомдо чыгышы мүмкүн ошондой бир кызыктай адамдар бар туугандар эгер ушул эле өңүттө фрейддин жазганын окусаңыз анда буга таң калбайсыз деле силерге эмнени айтып жеткиргим келип атат куранда ан ниса сүрөсүнүн башынан аягына чейин коом ичиндеги адаттан тыш демейкиден тышкаркы стандарттуу эмес көрүнүштөрдү айтып келип мына ошол учурларга карата эреже усулдар қамтылған. исламдагы шариат эрежелеринин көбүнүн түшүнүү мақсаты, коомдо болып жатқан жана боло жүргөн стандарттуу эмес көрүнүштөргө жооп беру. ал исламий эрежелерде күндөлүк жашоо тиричиликте -тір болуп жаткан окуялар козголбойт Негізінен ошол аяттарда жашообуздагы сейрек көрүнүштөргө карата жооптор берилет анан айтмакчы биздин учурдагы кылмыш кодексин карасаңыз көпчүлүк адамдар күндө кылып жаткан иш аракеттер камтылбайт ал кодекстеги жазалоолор кылмышкерлерге гана багытталган эми келгиле биз сиздер менен сөз кылып аткан аятка кайтып келели эгер силер ошол сүрөнү толугу менен баштан аяк окуп чыксаңар адамдардын жашоосундагы стандарттуу эмес көрүнүштөр тууралуу сөз болот ошону аңдап окуп көрүп ушул аятта жашообуздагы бир сейрек көрүнүштөр тууралуу сөз болуп атканын түшүнөбүз эми келгиле бул аятта сөз болуп жаткан ал сейрек көрүнүш кандай болгон көрүнүш ошону бир тактап айкындап алалы мен силерге муну түшүндүрүүдөн мурда бир нерсени айтып коеюн курандагы ошол аят үчүн силерге актанайын деген ниетим жок курандагы кайсы бир белгилүү аяттарды өзүнчө бир адамдардын көңүлүнө карап аларга жаккыдай кылып чечмелөө менин ниетимде жок эгер менин чечмелөөмө эже карындаштар туура түшүнүп өздөрү ыраазы болса анда бұл эң жақсы эгер менің айтқаныма чечмелөөмө құпылы толбой наразы болса бұл да жақсы анткени ошол мени угуп аткан эже карындаштарым тигилер булар мен баардыгыбыз аллахтын кулдарыбыз аллахтын китебиндеги кайсы бир аяттар нерселер бизге жагабы жакпайбы биз бардығыбыз аллахтын буйругун аткарып жашашыбыз керек негизи ушул жашоодо деле да ушундай эгерде сиз кандайдыр бир сөз айтсаңыз ким бирөөлөр ага туура деп ыраазы болот а кай бирөөлөр аны туура көрбөй нааразы болот эмнени гана сүйлөбөңүз ушинтип кабыл алгандар бар аны сіз эчтеке кыла албайсыз ошондуктан биз аллахтын китебин окуганда андагы аяттардын маанисин жеткилрең түшүнүп аны чын дилибизден чын ыкласыбыздан түшүнүп кабыл алалы эми мен силерге Бұл аятты чешмелу менің жеке тавсирим өтө бір идеалдуу деп таңуулабайм мен болғаны ушул аятты деп оқып-көріп, жеке өзім ошол біліміме жараша эмнени түшүнүп кандай тыянакка келгенимди силер менен бөлүшүп атам анда мен силерге ошону түшүндүрүп баштайын аятта аллах субханаа таала туайты айтып атат эркектер аялдардын кожоюну дейт кээ бир эркектер ушул аяттагы кауван деген сөздү аялдын үстүнөн эркек бийлик жүргүзсө боло берет деп түшүнүп ушинтип кабыл -да алышат а бирок каувам деген арабча ушул сөз бийлик жүргүзүү деген маанини камтыбайт бул сөз кимдир бирөөнүн үстүнөн кам көрүү асыроо деген маанини камтып турат а бұл бул сөз аллахтын ысымдарынын бири болгон Ал қайюм бардық жаратылғандарға қам көрүүчү алардын тирүү жашап турушу үчүн аларга ырыскы берип багуучу деген мааниге жакыныраак туугандар ху илаха илаху алкаюм деп атпайбы демек эркектер аялдардын кожоюну камкорчусу багуучусу деген мааниде айтылып атат демек эркек аялдарга кам көрүшү керек ага жардам бериши керек аны коргошу керек аялдардын абийир намысын коргошу керек бул аятта жоопкерчилик кимге жүктөлүп атат албетте эркектерге экени көрүнүп турат аялдарга болгон жоопкерчилик эркектерге жүктөлүп атат аялдарга эркектер кам көрүшү керек деген маани айтылууда бул аятта аялдар өзгөчө бир аяр статуска ээ болуп атат андан кийинки аяттын маанисин қарай турган болсок аллах субханаа таала адамдардын арасынан кээ бирин кээ биринен артык кылдым деп айткандын түпкү бир мааниси аялдардын үстүнөн эркектер бийлик жүргүзүшү керек үстөмдүк кылышы керек деген мааниде айтып жаткан жери жок аяттын түпкү оригиналында биз алардын кээ бирлерин кээ бирлеринен артык кылдык деп атат бул сөздөр эмне маанини билдирет бул сөздөрдүн дагы бир мааниси аллах субханла таала үй бүлөдө аялга ошол үйдөгү берекени кутту сактоочу бир даражаны берип койгон аялга ушундай артыкчылык берген алар тиричиликте жан талашып оокат кылып иштеп кимдир бирөөлөрдү бакпашы керек нан таап кимдир бирөөрдү багышым керек дебеши керек аялдарга аллах субханаа таала мына ушундай артыкчылык берген а башка жагынан алып караганда аллах эркектерге өзүнчө бир аялга бербеген артыкчылыктарды берген аяттын те баш жагындагы маани демек аллахтын аялдарга берген артыкчылыктары жөнүндө сөз болуп атат бәлким силер буга ишенбей күмөндөнүп атасыздар келгиле андан ары аятты қарап көрөлү менин айтканым чечмелөм туура экендигине ишенесиздер дегиэле ушул аяттагы аллах субханала тааланын биз силерди кээ бириңерди гевринерді, кээ бириңерден артык деген сөздөрдүн түпкү мааниси айрым бир жағдайларда биз эркектерге артыкчылык берсек айрым жагдайларда аялдарга артыкчылык бердік деген ушул маани айтылып атат айрым бирөөлөр менин бұл түшүндүрмөмө макул болбостон эй тууган эркектер аялдарга караганда үстөм экендиги жөнүндө куранда бир топ аяттар бар да деп талашып чыгышы мүмкін. бирок Құранда эркектер аялдарга караганда даражасы жағынан бийик турат өйдө турат деген ушундай бир маани камтылып атпайбы болгону даражасы жагынан деп атат бул деген эркектер аялдарга үстөмдүк қылыш керек бийлик жүргүзүшү керек деген маани эмес да аятта аялдарга караганда артыкчылык берилген деп аткан жери жок алардын кээ бирлеринин үстүнөн кээ бар деп турат айтышыңыз мүмкүн мунун айырмасы кандай деп айырмасын мен мына мынтип түшүндүрүп берейин мисалы үчүн мен эже сиңдилер сабакка эртерээк келишти алар үй тапшырмасын атқарышты десем алар үй тапшырмасын атқарышты деп мен кимдер тууралуу айтып атам мен бүткүл аялзаты тууралуу айтып атамбы жок азыр эле мен сөз кылып кеткен эже сиңдилер тууралуу айтып атам демек кептин бары бүтүндөй сүрөө тууралуу емес, аяттын өзү жөнүндө болуп атат туугандар а кээ бир адамдар эмне кылышат аятты толук окубастан туруп эле ичинен кандайдыр бир контекстти өзүнчө бөлүп алып анан өздөрү билгендей чечмелешет бул куранга болгон калыс эмес мамиле ошентип аятта эмне тууралуу сөз болуп атат туугандар күйөө менен аялы ажырашып атат а көрсө ошол маалда аялдын боюнда бар экен күйөөсү аялынын боюнда бар экенин билбейт ажырашып атат ал эми аялдын ачуусу ушунчалык келгендиктен өзүнүн боюнда бар экендигин ажырашып аткан күйөөсүнө айтпайт анткени айтууну каалабай атат аллах субхана таала ошол аялга ошол сыяктууларга силер боюңарда бар экендигин күйөөңөргө айтышыңар керек деп атат аллах силердин жатыныңарда пайда кылып койгон жаратып койгон түйүлдүктү жашырып жаап айтпай койбошуңар керек дейт ал эми эркектерге келсек аялы менен бир жолу ажырашып атып аны кайра артка кайтарып талагын жокко чыгарса болот талакты эки ирет берсе болорун билебиз эки талакка чейин аялды кайра артка кайтарса болот бирок үчүнчү талак айтылганда анда биротоло бүттү ал деген эң акыркы соңку тыянак болуп калат андыктан биринчи же экинчи талактан кийин эркек кетип калган аялына макул эми деп туура түшүнүшүп кайра артка кайтарса болот а мындай учурда аял керсейип сен кайткын деп айтканың үчүн мен кайтып жаткан жокмун мен өзүм кайткым келген үчүн кайтып дебеши керек да аялга ушул талак маселесинде канча ирет кайра үйүнө кайтууга күйөөсүнө кайтууга уруксат берилиптир эки жолу бул маселеде аллах кимге артыкчылык берип атат аялына эки рет талак берип ажырашкан эркектерге ошон үчүн аятта ажырашкан аялдарга караганда бул маселени жайгарууда эркектердин даражасы бийик жогору турат делинген бул аятта эмне эркектер даражасы жагынан бүтүндөй аялдардан аялзатынан бийик турат деп айтылып атабы жок аятта бұл тууралуу эч сөз болуп аткан жери жок кеп бул аятта талак берилген аялдар тууралуу гана болуп атат ушул эле сыңары мисалы курандагы бакара сүрөсүндө бир эркектин күбө өтүүсү эки аялдын күбө өтүүсүнө барабар делинет күбөлүккө өтүүгө эки эркек табылбаса анда күбөлүк берүүгө бир эркек жана эки аял жетиштүү делинет эмне себептен анткени аял заты аялдар демені тез унутуп коюшат эгерде эки аялдын бирөөсү кайсы бир нерсени унутуп адашып айтып ала турган болсо экинчиси аны эсине салганга мүмкүнчүлүк болот деп которулуптур биринчиден бул которуу мааниси жеткилең которуу эмес экен анткени тодилля деген сөз далал деген сөзден келіп шыққан Адашу, жаңылышу деген мааниге жақынырақ. ал эми насия же нисиян деген сөздөр унутуу унутчаактык деген маанини берет көпчүлүк тасирчилер мен албетте аларды урматтаймын бирок алардын айрым бир сөздөрдү туура эмес мааниде которгонуна макул эмесмин ушул аятта далал деген мааниси адашуучу жаңылуу деген сөз унутчаактык деген мааниде келип жатат деп эсептешет мен айтып коеюн курандын өзүндө бұл сөздөр бири биринен кандай айырмасы бар экендиги көрүнүп турат куранда аллах өзү аллах унутпайт жана адашпайт деген сөзді айтып атат ошол эки башка сөздөрдү бир аятта келтирүү менен аллах анын маанилери эки башкача экендигин туюнтуп атат башкача айтканда аллах субханаа таала далал жана нисиян деген сөздөрдүн ортосундагы айырмачылыкты өзү көрсөткөн демек бул аятта аллах сухана таала соода иштеринен анча кабары болбогон көпчүлүк аялдар катачылык кетирип коюшу мүмкін экендигин туюнтуп атат ошондуктан сода ишинде алды сатты мамилесинде күбөгө өтүш үчүн жоқ дегенде эки аял болушы керек делинип атат анткени егерде бир эле аял күбө өте тұрған болсо алды сатты сода ішіндегі маселелерге бирин эстесе екіншісін ұмытып қалып, көп нәрсені ұнытқарып жіберіші мүмкін. ал емі екі аял көбі болып тұрса, кейін бірдеме болса біреусінің унутуп қалғанын екіншісі эстетип турат эми келгиле баяғы баяғы қайтып келели аятта адамдардың кээ бирлерин кээ бирлеринин үстүнөн артыкчылык қойдық деп атат андан кейін аятта андан ары эркектер өз мал мүлкүнөн аялдарга сарпташат деп турат мына ушуну окуп силер а көрсө өзүнүн мал мүлкүнөн аялдарга сарптаганы үчүн эркектер аялдарга караганда жогорураак турат турбайбы дешиңер мүмкүн ооба айрым өңүттөн караганда ушундай туюлушу мүмкүн а башка жагынан алып караганда ушул маселеде аялдарда дагы артыкчылык бар анткени аялдар өз мал мүлкүнүн эсебинен сарптабашы керек а эркектер сарпташы керек эгерде аялда өзүнүн сактаган эткен мүлкү өзүнүн тапкан кандайдыр бир кирешеси болгон болсо үй бүлөгө ал сарптабашы керек эркек үй бүлөнү камсыздашы керек эркек өзүнүн тапқанынан үй бүлөсүн багышы керек аялдар эмес демек бул жагдайда артыкчылык кимде болуп атат ооба кээ учурларда үй бүлөнү башкаруу маселесинде кандайдыр бир чечимдерди кабыл алууда эркектин сөзү сөз болуп басымдуулук кылат бирок өз каржысын өз тапканын өзүнө коротуу маселесине келгенде бул жагынан аялдарга артыкчылык берилип атпайбы эркек үй бүлөсүн багып атканын аялын камсыздап атканын колкой кылбашы керек аллах субханаа таала аялды камсыздоо милдетин эркекке жүктөп койгон өзүнүн мал мүлкүнөн сарптоо менен эркек аялды камсыздоо милдетин аткарат анан дагы аллахтын принциби өзү ушундай аллах бул жашоодо кимге артыкчылык бере турган болсо ага жоопкерчиликти кошо жүктөйт аллах такай ушундай кылат туугандар силердин акыңар укугуңар кандай экенин айттыбы дароо ошонун үстүнө силердин жоопкерчилигиңер кандай болушу керектигин кошо жүктөйт анткени кээ бир адамдар болот го өзүнүн жоопкерчилигин унутуп калып эле менің укугум менің ақым деп эле сайрай беришет ал эми мына аятты қарап көрсөк аялдарга бір топ артықшылық укуктар берілгендей туюлат аялга қам көрүш керек аялдарды аны муну қамсыздаш керек деген сияқты жоопкерчиликтер эркектерге жүктеліп эркектер аялдарды қамсыздаш керек жашоосуна керек нерселерди бүт алып беріп аны бағыш керек деген сияқты ушундай бір милдеттер бар аятта андан ары аялдардың жоопкерчилиги турасында айтылат аллаххка мойын сунуучу аялдар бұл жақшы аялдар деп айтылып тұрады. айрым тәсірчилер бұл жерде сөз аялдардың Аллаха болған баш ийүүсү тууралуу сөз болып атат дешет бирок бұл аяттын турарақ чечмеленүүсү аял кишинин Аллаха жана өзүнүн күйөөсүнө болгон баш ийүүсү жөнүндө сөз болуп атат башкача айтканда аялдар күйөөлөрүн угушу керек түнкүсүн көчөгө сыртка чыкпагын деп айттыбы күйөөсү анда аялы муну угушу керек же болбосо күйөөсү аялына сен баланча түкүнчө кишилер менен мамиле кылбашың керек анткени ал кишилердин баскан турганы мага жакпайт деп ушундай бир талап кое турган болсо аялы аны угушу керек аялы болсо тетирленип жок ошол сенин айтканыңды тастыктаган кайсыдыр бир хадисти мисал келтирчи ошондо гана мен сени угамын дебеши керек ооба күйөөсү менен аялы кайсыдыр бир маселени кеңешип чечкени бул туура эле маселен аялы қайсы бир жумушка мен иштейин десе анда күйөөсү бұл деген эми жакшы эле жумуш экенк бирок биздин үйдөн кыйла эле алыс турбайбы жумуштан кайтканда те түн бир маалга чейин калып кетет экенсиң ошондуктан мындан башка эле жумуш издесеңчи деп күйөөсү өзүнүн ушундай пикирин айтса анда аялы ошол жумуш аябай жагып атканын ал жумушка иштегиси келіп аткандыгын албетте айтса болот бирок күйөөсү айтып аткан сунушту четке какпашы керек анткени бұл күйөөсүнө болгон ошол аялдын бир урматынын белгісі. айтмакчы арабча қанит деген сөздүн мааниси баш ийүүгө даяр болуу дегенди де туюнтат таасирчилер бұл жерде сөз аллахка баш ийүүгө болгон ынтызарлык жөнүндө болуп атат дешет бирок таала өзү аятта мындай маанини айтып атат ык коюп баш ийчү болсоңор аллахтын ыраазылыгы үчүн гана баш ийгиле деген айтылып атат башкача айтқанда аллахка ыклас менен берілу, кунут акыбалы жалғыз аллахка гана багытталып атат ошондуктан кээ бир тафсирчилер аяттагы ыклас менен баш ийүү деген маани аллахтын астындагы баш ийүүгө ыкластуулукка жакыныраак деген сөздү айтып атышат мына ушул пикирге карата дагы бир мындай далил бар аятта айтылып атат аллахтын сактоосу менен күйөөлөрү жок кезде абийирлерин сактоочу аялдар жакшы аялдар дейт келгиле мунун мааниси эмне экендигин чечмелеп көрөлү аялдар өздөрүндөгү аллах ушуну сактап жүргүн деп айткан бир ыйык нерсени сактап жүрүүчүлөр аяттын бул бөлүгү бир канча маанини туюнтат мен мунун негизги маанисин түшүндүрүп өтөйүн андан кейін екінші башка маанилерин айтам аяттын негизги мааниси мынакей маселен аялдар көп убактыларын үйүндө өткөрөт ал эми алардан айырмаланып эркектер өздөрүнүн убактысын үйдүн сыртында жумуштарда өткөрүшөт андыктан үйдө эмне иштер болуп атканын қандай маселелер болуп аткандыгын үйдүн ичинде көбүрөөк убакыт болуп жаткан аял көбүрөөк билет үйдө жүргөндө анын эмне сүйлөгөнүн эмне кылганын аялдан башка эч ким жакшы билбейт демек күйөөсүнө эркекке болгон ишенимди аял өзү сактап жүрүүчү болуп атпайбы бүтүндөй үй бүлөнүн кутун намысын сактайт аял үйдө калганда аял күйөөсүнө болгон берилгендикти сактайт жалжактап үйдө калганда башка эркектер менен мамиле күтпөйт аллах сақтасы. сақтасын сактасын үйдөгү ыйыктыкты мындайча айтканда абийирди сактоочу деген маани камтылып атат бул күйөөсү жокто аял башка эркектердин үйгө кирүүсүнө жол бербейт же болбосо кудай эле сактасын башка эркектер менен мамиле түзүшүп көз кылышып деген сыяктуу ушундай бир шектүү нерселерди жасабайт үйдө калганда аял өзүнүн ыйык бир абийирин сактайт дегенди түшүндүңөр да аяттын негизги мааниси мына ушундай демек андай аялдар ишенимдүү аялдар dar cana күйөөсүнө берилген аялдар аяттын екінші мааниси аллах ва таала бұл сөздерді қолдану менен аялдарга тиешелүү сапаттардың бірін баса белгилеп атат араб тілін жакшы білген аалымдар бұл сөздердің маанисин чечмелешип үй бүлөдө аялдар эркектерге қарағанда купуя бір ыйык нерселерди үй бүлөдө күйөө менен аялдын ортосундагы абийир маселесин сактоодо көбүрөөк артыкчылыкка ээ дешет ишеним дин маселесинде жашоо тиричилик маселесине келгенде аялдар ушуга ыктуу келишет Бұл аялдардың психологиялық өзгөчөлүгү мисалы үй бүлөдө күйөөсү аялы кеңешип машина сатып алууну чечишти күйөөсү өзүнө жаккан машинени тандады дагы эшигин ачып рульга отуруп маған ушул машина жакты ушуну алабыз дейт а анын жанында отурган аялы кое турсаң жакшылап туруп ойлонуп көрбөйлүбү дейт тетиги машинени дагы карап көрбөйлүбү дейт аялы башкача айтканда улку солку абалда болот а эркек эмне дейт экен эй болду бүттү сатып алабыз ушуну дейт ойлонуп отурмак белек дейт эркек а аялы болсо ой шашылбай эле кое турбайлыбы башка варианттарды дагы карап көрбөйлүбү дейт негизи эле бизге машинанын кереги барбы деп дагы ойлонто коет анда күйөөсү машинанын кереги барбы дегениң эмне Біз деген мұны канчадан бері талқылап акыры сатып алабыз деп шешпедік беле дейт маған машина керек мен тағы ушул машинаны сатып алышым керек дейт же болбосо үй бүлөдө аялы менен күйөөсү үй сатып алмакчы болгондо кимиси көбүрөөк олку солку акыбалда болот аял көбүрөөк ошондой акыбалда болот эмне ушул үйдү сатып алалыбы ай башка варианттарды деле карап көрбөйлүбү деп күйөөсүн ойлондура коет эй биз деген отуздай үйдү карап чыкпадыкпы кел ушуну эле сатып алалычы ушул үйгө токтололучу дейт күйөөсү негизи эркек те башында биринчи көргөн үйдү эле сатып алалычы деп айткан ошого даяр болгон а бирок аялы алдыдагы болочок нерселерди кошо ойлонот ой бул үйдү сатып ала турган болсок алдыда бизди эмне күтүп турат биз деген кошуналарыбызды али жакшы билбейбиз да биз деген аны билбейбиз биз деген муну билбейбиз демек эркекке дагы аялга дагы белгисиз алдыда күтүп тұрған купуя нерселерди жасыру нерселерди аял көбүрөөк ойлонот башка сөз айтқанда аял көзгө көрүнбөй тұрған, капилеттен болчу капилеттен күтүлчү бір балелерден үй бүлөнү мындай коргоп ошого тынчсызданып турат а күйөөсү болсо үй болобу машина болобу кел азыр эле сатып алалы мага жакты ушуну алалы дейт а келечекте кандайдыр бир көйгөйлөр проблемалар болсо аны эми ошо убагы келгенде чечебиз дейт мына ушундай өзгөчөлүктөрү менен аял менен эркек бир бирин толуктап турат демек кандай өңүттө ушундай болуп атат эркек биринчи эле туш келген үйдү же машинени сатып ала берели деп атат а аялы болсо күйөөсүн токтотуп башка варианттарды көрөлү ойлонону карап көрөлү деп атат экөө бири бирин мына ушундай сыпаттары менен толуктап атат эгерде ошондой маселелерде аялдардың өздөрүнө макул өзүң чеччи деп тим кое турган болсоңуз анда ал маселе эч убакта чечилбейт себеби аялдар олку солку болуп эле ойлонуп жүрө беришет а маселе чечүүнү эркектин өзүнө гана коюп кое турган болсо шашып бушуп атып кандайдыр бир проблемалар келечектеги бир көйгөйлөр эске алынбай калышы мүмкүн демек бул өңүттөн алганда аял менен эркек бири бирин тең деп турушу керек түшүндүңөрбү биз сөз кылып аткан аяттагы аял үй бүлөдөгү купуя абийирди ыйык нерселерди сактоочу дегендин мааниси ушундай аялдар үй әлі али белгисиз купуя нерселер тууралуу ойлонуп тынчсызданып турат бул алардын табияты аял заты үй бүлөбүз алдыда қандай бир балеге кабылып калбасак экен дегени менен бирок көбүнчө чечкинсиз олку солку болушат жашоодогу кандайдыр бир маселелерге аялдар башкача көз караш менен карашат а бирок аяттагы негизги айтылып аткан өзөк аял өзүнүн күйөөсүнө болгон ишенимди абийирди сактайт дегени анан экинчиси заты үй бүлөнүн келечек жашоосундагы көрүнбөгөн кандайдыр бир кокустуктарды алдын алат ойлонот андан кийин аяттын кийинки бөлүгүндө таала эркектердин өз аялдарына карата кооптонуулару чочулоолору тууралуу айтат аяттын ушул бөлүгүндө эң кызык нерсе бар аятта андан ары аялдарыңардын силерден баш ийбей коюусунан корксоңор дейт бул аятта нашаза же нушуз деген сөз жетер чегине жетип калганда мындай бір жарылған, жарылып чыккан акыбал деген маанини туюнтат маселен чайнектеги суу кайнап отырып, шарақтап, буу чыгып кеткен акыбал ушул акыбалды дагы нушуз деп атаса болот аятта айтылып атат мынандай маани силер эркектер аялдардын нушуз же нашаза акыбалы болып кетпесе жанағы жанагы чайнектей болуп кайнап буусу шарактап кетпесе экен деп коркосуңар дейт көзөмөлүмдөн чыгып кетеби деп кооптоносуңар дейт а бирок дароо эле ошого улай эркек эмне себептен кайсыдыр бір нерседен қорқушы керек деген суроо пайда болады мен эми аялы бодибилдингке қатышып катышып күчтүү болуп кеткен эркек жөнүндө айтып аткан жокмун демекки жашоодо күйөө деген аялыдан мени укпай койбосо экен деп коркпойт да ооба эгерде жубайы тил албай укпай кое турган болсо күйөөсү ачуусу келиши мүмкүн кайгырышы мүмкүн таарынышы мүмкүн бирок аялы укпай койсо эле күйөөсү коркуп калбайт да аяттагы коркуу деген сөз бул башкача туюлушу мүмкүн биз эркектер аялдарыбыз баш ийбей коюусун коркуу менен кабыл албайбыз да эч бир күйөө аялым бүгүн кечки тамакты даярдады бекен же жок бекен сураштан коркуп атамын дебейт да а эгер кечки тамакты даярдабай койсо кантемин деп коркпойт эмеспи мындай кырдаал болбойт эмеспи бул реалдуу эмес кырдаал демек эмне үчүн бул аятта кооптонуу коркуу деген сөз колдонулуп аткандай туюлат экинчи суроо нушуз деген арабча сөздүн колдонулушу ваши көтөрүлүп чыгуу деген мааниде баш ийбей коюу деген бул жерде кандай ыкта колдонулуп атат маселен e эгерде сиз жубайыңызга менин чайыма үч кашык кумшекир салып койчу десеңиз эки кашык салып койсо ошону баш ийбөө деп түшүнүү керекпи эмне себептен ушунун айынан аялдарды уруш керек а бирок чын деле кээ бир күйөөлөр бар ушунун айынан дагы аялын урат ошондой кырдаалда кээ бирки күйөөлөр аялым мени укпай койду тил албай деп қабыл алышады бирок бул аятта баш ийбей деген сөз кандай ыкта колдонулуп атат негизи мына ушул аяттагы нүшүз деген баш ийбей деген сөзгө бул сөздүн мааниси мына ушундай мааниде колдонулуп атат деген бір кандайдыр бир конкреттүү жүйөлөр жок бирок биз курандын ушул аятындагы сөздү терең талдап анын ички маанисин түшүнмөйүнчө аны конкреттүү түрдө мына моундай маанини берип атат деп айтпай кое турушубуз керек өзүбүз каалаган мааниге бурмалап жибербешибиз керек анткени аллах ва таала өзүнүн аяттарын ачык айкын түшүнүктүү сөздөр деп атаган эмеспи Бұл аятта бир четинен карап көрө турган болсок аллах ва таала жакшы асыл кулк мүнөздүү аялдар тууралуу айтып атат андай аялдар тақыва жақшы іштерді кылат күйеулеріне мойын сунушат баш ишет деп атпайбы күйеулері үйде жоқ кезде ыйык нәрсені абийирлерин сақташат деп атады. өтө бір құтту үйдегі бір ыйык нәрсені сақташат деп атады. Аялдардың үч сапатын айтып атат туурабы а бір ең негізгі сапаты үйдегі құпия ыйық ару нәрсені сақташат деп атады. бірінші кезекте бұл сапат ал аялдар өздөрүнүн күйөөлөрүнө ишенимине болгон ишеними бекем деп атат эми мен силерге эмнени айтам көңүл бурсаңар кайсы гана күйөөнү болбосун өтө бир абдан коркутчу нерсе менин аялым башка бир эркекти ойлонуп аткан жокпу деп ойлонуп кооптонуу ушундай күдүктөнүү кайсы гана болбосун күйөөнү өлөрчө коркутат кооптонтот демек кайсы гана эркек болбосун өз аялынын өзүнө баш ийбей коюусунан корккондугунун себеби мага болгон ишеними кетип қалбаса экен деп қорқот, Бұл аятты біз қайсы жерден алдық аяттын өзүнөн алып атабыз анткени аятта аялдын баш ийбей коюусу күйөөсүнө болгон ишенимдин кеткени менен түшүндүрүлүп атат курандагы көпчүлүк аяттарда биз айрым бир маанилердин күзгүдөн чагылышкан экинчи бир кошумча маанисин көрөбүз аллах кайсыдыр бир нерсени айтып түшүндүргөндө салыштыруу иретинде ошого карама каршы бир нерсени мисал келтирет демек аталган аятта туугандар аялдын артык асыл сапаттары менен кошо ошол сапаттарына карама каршы абийирсиздигине башка бир эркек менен ойноп кеткен дагы жаман жактары болушу мүмкүндүгүн дагы эске алып атат айтмакчы ошол илгери Пайғамбар саллаллаху алейку вассаламдын астына аялдар келіп шахадат айтмақшы болғанда, шахадаттың негізгі талабы болып, аялдар уурдабаймын зына іштерге барбаймын деп ант беріші керек болгон демейде пайгамбарыбыз саллаллаху алейки васаламдын астына ушул ислам дінін қабыл аламын деп келген адамдар ширк қылуға, Құдайға дағы бір қандай бір чоң күштерді кошуп табынуға барбаймын деп туруп анан ғана уурдабаймын ойноштук көңүлдөштүк зына иштерге барбаймын андан кийин гана жана башка жана башка нерселерди кылбаймын деп ант беришкен эми кептин баары аялым менің көзіме чөп салышы мүмкін деген ой еркектердің аң сезимин алай дүлөй қылып, ең бір қорқытқан бір ой пайғамбарымыз саллаллаху алейки васалам эркектердин мына қорққон, корккон кооптонгон ақуалын, бул тирүүлүктөгү ошол коркунучтуу сезимин тозоктун отуна салыштырган эмне үчүн бул аятта коркуу деген сөз коркуу деген түшүнүк колдонулганын биз мына ушул мааниден карасак болот анткени тозоктун оту кандай гана коркунучтуу экендигин элестетип туруп анан кийин коркобуз да туурабы эгер ушул сөздөрдү мына ушул контекстте түшүнүп ушул мааниде карай турган болсоңуз анда дагы бир маанини түшүнө аласыз Бұл аятта айтылып атат эгерде эркек өзүнүн аялынан шектеніп күмөндөнүп аткан болсо бирок ошол эле учурда ага далили жок болсо деп атат ал эми нур сүрөсүндө күйөөсү аялын башка бирөө менен жүргөнүн кармап алып далили болсо эркек өзү күбө катары аялына каршы кандай бир жүйөлөрдү келтире алат деп атат ал эми бул аятта күйөөсүндө Аялының башка бирөө менен жүргөнүнө далили жок болуп атат бар болгону эркекте чоң қорқу кооптонуу бар эркекте аялы менин көзүмө чөп салып аткан жокпу деген ушундай бир кооптонгон ойлору болсо анда аялын тикелей ақсы акысы барбы сен баландайсың пастандайсың деп кандай бир соңку чечимди чыгарып койсо болобу эркек жок бирок мындайда эркек өзүнүн кооптонуусун шектенүүсүн билдириши керек да аллах субханала таала ушул аятта эркек ошондой кырдаалда өзүнүн сезимин акыбалын кантип билдириши керектигин айтып атат аллах айтып атат ошондой эркекке эгерде аялыңдын баш ийбей коюусунан корксоң ага насаат айткын дейт насаат айткыла дейт шектенип аткан болсаң сүйлөш жубайың менен ай ә, жубайым сенің кечке жумушта кечке караң кіргенге чейин қалып іштеп атканың маған жақпай атады. сен жумушуңда өтө эле көп түйшүктү өзің мойнуңа ала берет экенсиң бул мага жакпайт анан дагы сенин бир эркек тааныш классташың сага бирдемелерди жазып жатканы дагы мага түшүнүксүз болуп атат бул жакпайт мага ооба чогуу билим алып жүргөндө окуп жүргөндө достошкон экенсиңер аны билем бирок қанткен күндө дагы сага мынтип жазып жатканы туура эмес ал тек гана тааныш катары ошентип жаза берет дейсиң а бирок мен антип эсептебеймин мага бул көрүнүш жакпай атат жубайым деп мына ушинтип аялынан күмөндөнгөн күйөө ушинтип аялына насаат кылыш керек адегенде жүрүш турушуңду өзгөрткүн деп эскертиши керек а бирок аялына сен паландай деген эркек менен жүрүп атасың Зына ишке баргансың деп ачык түрдө далили жок күнөөлөбөшү керек эркек а бирок убакыт өтүп аялы ошол шектүү кадамдарын уланта берсе же болбосо жубайынын андан дагы шектүү бир жоруктарын байкаса күйөөсү анда эмне кылышы керек аллах айтып атат аялыңардын төшөгүн өзүнчө бөлүп койгула деп атат бир керебетте чогуу жатпагыла дегенде айтып атат бир нерсени айтып коюш керек аялдар үчүн күйөөсүнүн сүйүктүү аялы болгон аял үчүн жолдошу бир керебетте чогуу жатпай койсо чынында бул өтө эле чоң жазалоо күйөөсү аялынан кооптонгон болсо моралдык түрдө мына ушинтип жазалаганы туура атайлап аялы менен чогуу жатпастан бир керебетте чоң залдагы бөлмөгө же болбосо балдар жатчу бөлмөгө барып жатып алышы керек нормалдуу акыл эси тетік аял үчүн ушунун өзү чоң бір жазалоо болуп калышы керек эгерде эркек аялынын басқан турганынан аябай шектенсе жубайынын кылган эткени өтө ыпластуу боло баштаса көчөгө сыртка чыкканда эле өтө бир башкача болуп жасанып боено баштаса күн өткөн сайын мезгил өткөн сайын көчөдөн үйгө улам караңгы киргенде келе баштаса эркекте мына ошондо аябай бир кооптонуу күдүктөнүү пайда болуп аялы менен чогуу жатуудан жипкирип калышы керек ошонун баарын сезип туюп турган аялда кичинекей бир уяты бир намысы болгон болсо ал күйөөсүнө басып келет дагы өй жаным эмне үчүн сен бул жерде өзүнчө уктап атасың жүр чогуу бир керебетте уктайлы деп аялы мына ушундай сөздөрдү айтканга жараса күйөөсү менен аялынын ортосунда шектенип жүргөн ошол маселени талкуулап алууга бир мүмкүнчүлүк ачат а бирок эгерде аял өзүнүн күйөөсү башка бир бөлмөдө өзүнчө жатканын туура көрүп жүрө берсе ага башын дагы оорутпай ага кыжаалат дагы болбосо тескерисинче керебетте мен өзүм эле жатып кенен жатып жыргап атам деп ушундай сезимде болсо аялы демек ошондой ой жүгүрткөн аял маралдық түрді ажырашууга өзін даярдап бүтіп қалғаны. ал аял үчүн күйесінің бір керебетте чогуу жатпай жатқаны еш ойлондурбайт аға баары бир болып калган Бұл өтө бір олуттуу көйгөй проблема ошентип күйөөсү мындай қараса күйөөсүнүн башка бөлмөдө жатып атканына аялы башын оорутпаганын көрсө эй мен залда өзүмчө жатып атканыма бир ай болуп калды аялы мага башын дагы оорутуп койбойт го ай келчи эми уктоочу бөлмөдө мурдагыдай эле чого бир керебетте жаталы деп да койбоду канчалык мунасага келели деп аракет кылганыма карабастан эчтеке көрбөгөндөй билбегендей болуп үйгө караңгы киргенде келүүсүн улантып атат деп мына ушундай көрүнүш улана берсе мына ушундай кырдаалдарда эркектин кооптонуусу коркусу күчөйбү же азаябы күчөйт албетте ошентип эркектин ушундай көрүнүштүн баарына чыдамы жарыла турган ушундай бир учурга да жетет а балким өзүнүн аялынын башка бир бөтөн эркек менен сүйлөшүп атканынын үстүнөн дагы чыгып калат так мына ошол көрүнүш күйөөсү үчүн сабырдуулуктун эң акыркы тамчысы болуп калышы мүмкүн мына ошондо гана эркек аялына кол көтөрүп чаап жиберди дейли күйөөсүнүн каары башына чыгып аялына катуу ачууланып эй мен сага ишенип жүргөн болсом кантип ушуга бардың деп өзүн карман албай чаап жибербегенде кантет ушул жерден суроо туулат эмне себептен күйөөсү эркек аялына кол көтөрдү эмне үчүн ал уруп жиберди анын аялды ургандыгынын контексти эмне эмне аялы чайына кумшекерди аз кошуп койгону үчүн урдубу же эмне тамактын тузун кем кылып койгону үчүн урдубу же болбосо күйөөсүнүн сүйүктүү футболкасын жуубай койгону үчүн урдубу же коммуналдык төлөмдөрдү төлөбөй койгон үчүнбү эмне себептен күйөөсү аялын урду анткени туугандар аял чегинен ашкандан ашып күйөөсүн күйөө деп көзгө илбестен каалагандай жүрүп қараңғыға чейін қалып келе баштады аялынын ошондой адаттарына чыдап чыдап келген күйөө акыры сабырын жоготуп башка эркек менен жүргөнүн көрүп калып туруп анан кийин өзү кармана албастан анын жағына чаап жиберди ал эркек эмне аялын күндө ошентип сабап уруп жүрдү беле же бир эле жолубу макул маселен эркектин колу ошентип аялга тийди деп коелу анан дагы курандагы жанагы аяттын бар екендігін еске албай эле аны жоқ деп елестетіп тұрады. Қайсы ғана коомдо мамлекетте өлкөдө болбосын кайсы гана эркек болбосын жанагыдай қырдалға туш келіп қалған болсо аялын шапалақ менен жаққа чаппаса дағы, эң құр дегенде білегінен катуу қармап, эй ә, сен эмне кылганың Бұл эмне кылганың мен сага ишенип жүрсө деп ушундай эле сөздерді айтмак да андан башкача кантип болмок ә? ал күйөө деген аялын жақшы көрсө ошол аял жөн аял емес балдарынын балачақасының чакасынын болсо канча жылдардан бери чогуу жашап келетқан өмүрлөш түгөй болсо анан ошол жашоонун баары талкаланган атса эркек аны жөн карап турмак беле айтмакчы маселен америкада эгер жигит өзүнүн сүйлөшүп жүргөн кызынын башка эркек менен жүргөнүн билип калса анда кызды эмне кылат кызды өлтүрүп коет анан адамдар коом ошол окуяны жигит кызын кызганычтан улам өлтүрүп коюптур да деп гана кабыл алып коет мына ошондой кырдаалдарда америкада жигиттер сүйлөшүп жүргөн кыздарын урат кыздын сөөк сагы сынып ооруканага жатат реанимацияга түшөт анан өлүп калат мына ушул сыяктуу окуялардын баары эркек кишинин аялын кызгануудан болгон кылмыштар а бул деген эмнени билдирет билесиздерби эркек өзүнө таандык аялды коргоп атат эгер аялынын көз көзгө чөп салганын билип калчу болсо ал көрүнүшкө чыдап туруу эркек үчүн ушунчалык кыйын эркек адам ага түтпөстөн аялды өлтүрүп дагы салат экен биз сиздер менен реалдуу нерселер жөнүндө сүйлөшүп атабыз эркектин табияты ушундай болот экен эгерде эркек өзүнүн жубайын чын жүрөктөн чын ыкластан жакшы көргөн болсо а аялы болсо анын көзүнө чөп салса а эркек муну билип кала турган болсо анда эсинен танып таң калат бирок ушундай учурларга ушундай көрүнүштөргө карабастан аллах ва таала эркекке өзүнүн аялын өлтүрүп салууга же уруп сабап майып кылып коюуга укук бербейт аллах айтып атат эркекке эгерде сенің жубайың көзүңө чөп салып өтө бір ашынып чектен чыгып кетсе дейт анда мен сенің аялыңа қол көтеруіңе мүмкіндік берем дейт мен эми жеке өзім кечирим сурайм бұл албетте одоно корс угулуп мен бұл нерсени түшүнүп турам бирок аллах эркектин табияты жөнүндө айтып жатат бул жерде жараткан аллах өзү жаратқан нәрсесін албетте өзі жакшы билет андан сырткары биз пайгамбар саллаллаху алейки ваан өмүрүн карап чыкчу болсок ушундай қырдалдарда аялга қандай мамиле жасаганын көрөбүз ал эч качан өзүнүн аялдарын урган эмес мынакей аяттын түпкү мааниси кандай андан кейін аллах аятта айтып атат Аялдардың силерге баш ийбей коюусунан корксоңор деп атат аятта айтылып атат эгерде дейт алар аялыңар силерге моюн сунуп оңолушса деп атат анда аларға каршы жол издебегиле дегенди айтып атат аллах анан айта кетиш керек кимдир бирөөгө кылмыш ишин козгоо ошол адамды ошол кишини толук мыйзамдуу түрдө жоопко тарту дегенди билдирет аяттагы анда аларға каршы жол издебегиле деген сөздүн мааниси алардың жеке жашоосуна кирип аңдып албагыла шектенгениңерге ачык айкын далилдерди жүйөлөрдү тапмайынча эптеп аялымды қармасам екен деп алардын сары ирине түшүп тинтип албагыла дегенде айтып атат далили жүйөөңөр жок туруп күнөөлөбөгүлө дегенде айтып атат аллах эгер ошондой калыссыздыкка адилетсиздикке барган болсоңор анда Ан нур сүрөсүндөгү аяттарды эске алыш керек болот айтор жубайыңарды жүйөөсүз күнөөлөбөгүлө эгерде аялыңар кайрадан силердин тилиңерди ала баштаса анда мурункудай эле ишенимиңерди жандандыргыла деп атат Жуайыңардын силердин көзүңөргө чөп салганы тууралуу ачык далил жүйөңөр жок болгон болсо анда мурдагыдай болуп жылуу жакын мамилени түздөгүлө оңдогула дейт демек аялдарыңар моюн сунуп силерге оңолушса демек эгер алар силерге моюн сунуп оңолушса анда аларга каршы жол издебегиле акыйкатта аллах өтө бийик жана улук деп атат аятта о аллах аяттын эң акырынын қандай керемет экенин байкадыңарбы эч күмөнсүз аллах субханаа таала даражасы дайыма биік болып келген Негізі күйесі аялына алы жетип күчі жетип аны төпөштөп сала алса эле өзүн аялдан биік тургандай сезе берет бирок моеки аятта аллах эскертип атат эң бийик даражада турган бул менмин деп атат аллах эй эркек сен өзүңдүн ордуңду билгин эң бийиктин бийики жогоркунун жогоркусу бул мен деп атат аллах ва таала эй эркек сен деле аял сыяктуу эле менин бир кулумсуң дегенди айтып атат эми келгиле пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын аллахтын кулдарын күңдөрүн урбагыла деген бир сөзүнө кайтып келели бул жерде аллахтын элчиси саллаллаху алейку вассалам бизге жалпы эрежени айтып атат а куран болсо бізге эң бир чуқыл учурду өзгөчө бір қырдалдағы акыбалды айтып атат бул аятта күнүмдүк эле боло келчү боло жүрчү көрүнүш айтылып атабы же үй бүлөлүк жашоодогу сейрек болчу учурлар жөнүндө айтып атабы албетте аллах экинчи учур жөнүндө айтып атат а мусулмандар эмне кылышты биз мусулмандар бул аятты эмне кылдык биз ошол аяттын контекстин бузуп жалпы эреже катары түшүнүп алдык а чындыгында аяттын мааниси таптакыр бөлөкчө биз түшүнгөндөй эмес эми силерге дагы бир нерсени айтып коеюн анан иншаллах сөзүмдү жыйынтыктайм эми үй бүлөдө эркек аялга кол көтөргөнгө чейинки кырдаал түзүлүп калса экөөнүн ортосундагы мамиле өтө чатак жагына тереңдеп кеткенинин белгиси жарашып жакшы ымала менен жашоого мүмкүнчүлүк өтө аз болуп Kaldı değil C acı aşıp tanış gerek C жарашуу үчүн кайсыдыр бир жолду ойлоп табыш керек болуп атат мына ошон үчүн аллах аятта андан ары айтып атат эгерде силер ырасында эле үй бүлөнүн биротоло талкаланып калуусунан корксоңор дейт аллах анда күйөө тараптан жана аял тараптан бирден калыс жибергиле дейт мына ошол ортомчулар ортодогу бузулган мамилени түзөөгө аракет кылышсын дейт эгер эки тарап тең жарашууну жараштырууну каалашса аллах алардын ортосунда ынтымакты салат деп атат аял менен эркек өздөрүнчө өз, өз маселесин чече албай калышты алардан ошол маселени чечүүгө сырттан ортомчу керек болып қалды. калды түшүнүп атасыңарбы сырттан ал экөөнүн ортосуна кимдир бирөө жараштыруу үчүн бір себеп керек болуп калды анткени ортодогу мамиле өтө опурталдуу болуп калды мындайча айтканда от менен ойноого болбой турган кырдаал түзүлдү кырдаал аялдын токмоктолушуна сабалышына чейин жетип калган кырдаал ақыры жүріп адамдын өліміне дағы алып келиши мүмкін акыбал татаалдаша берсе қырдал құрчу бериши мүмкін да біз жашоодогу ар күні болып аткан реалдуулуктар жөнүндө сөз кылып атабыз кайсыдыр бир философиялык теорияларды сөз кылып жаткан жокпуз биз бул биздин бүгүнкү күндөгү реалдуулуктар ошентип жогоруда айтылган сөздөрүбүздүн баары үй бүлөдөгү өтө начар кишиге айланып бараткан аял жөнүндө сөз кылып атабыз туурабы негизи үйдө аял бузулуп аткан болсо алдыда төрт кадам турат бири аға токтоолук менен насаат сөздөрдү айтуу аны менен бир керебетте чогуу жатпоо мына ушул чаралар дагы жардам бербей аткан болсо аллах эркектин аялды бир аз какыс кукус кылып уруп коюусуна жол берип атат ошондон кийин аял менен эркектин ортосунда бири бири менен жарашуу ынтаасы болсо сырткы тараптан ортомчуларды кийлигиштирүү чындыгында аятта аллах ва таала ар бирибизге кайрылып ар бир эркекке кулак кагыш кылып атат үй бүлөдө аял менен болгон мамиле өтө татаалдашып кете турган болсо үй бүлө мына мына талкаланганы калганын байкап турсаңар дейт сырттан ортого арача түшчү бир ортомчуларды издегиле деп атат анткени аялдар табияты боюнча жараштыра турган ортомчуну издебей деле коюшат анткени бүлүнгөнү аткан кырдаал аялдарды толук канааттандырышы мүмкүн же болбосо алар сырттан жардам суроону намыс көрүшөт ошондуктан силер эркектер демилгени өз колуңарга алып үй бүлөлүк кырдаал өтө эле курчуп кете элегинде сырттан жараштыруучу тарапты издөөгө аракеттенишиңер керек үй бүлөдөгү туңгуюк кырдаалды чечүүнүн төрт кадамы мына ушундай а экинчи жагынан үй бүлөдө эркек өзүнүн нушуз сыпатын көрсөтсө эмне кылыш керек ооба аял өзүнүн эмоционалдык акыбалын көзөмөлдөй албай чекте çıkıp getişi mümkün. Bir rok güyüsü dele özün özü karman albay, açusun bas albay, toktan albay kalışı mümkün de. Abi rok toğandar. Güyönün açusu menen ayaldın açusunun ayırması var. Güyüsü koptanıp korku atkan nerseden ayalı ancalık dele koptan boşu mümkün. Bir rok ayal kişi degen güyüsünün an, anın agresiyası küçüp getişi mümkün ekendigine korkuşu gerek. Ankeni аялга караганда эркек қан дагы күчтүү да андыктан ошол күчү менен ачууга алдырып аялга залал келтирип коюшу мүмкін. башкача айтканда аялды сабашы мүмкүн тепкилеп салышы ыктымал айтор эркек кырдаалды ого бетер татаалдантып тереңдетип курчутуп жибериши ыктымал баса биз кандайдыр бір теоретикалык көрүнүштү мисал кылып атабызбы же біз жашоодогу күн сайын кайталанып турчу бир көрүнүштү мисалдатып атабызбы ушул эле сүрөдө аллах андан ары айтып атады. эгерде аял өзүнүн күйөөсү тарабынан жактырбаган бір жек көруні байқаса башкача айтканда нушуз сезимин байкаса жөнөкөй сөз менен айтканда күйөөсү өзүн көзөмөлдөй албай агрессиясы күчөп баратканын байқалса. анда тез арада сырттан жараштырчу ортомчуларды издөө керек дейт аял чектен чыгып ашынып баратканда канча кадам тууралуу биз сөз кылдык төрт кадамды айтып өттүк ал эми эркек өзүнүн ачуусун кармана албай калганда дейт тезинен тез арада сырттан ортомчу таап арачы түшүгө чакыргыла деп атат аялдарга эмне себептен анткени бир эле секундтун ичинде эркектин каары күчөп аялдын акыбалы өтө оор болуп калышы мүмкүн аял өлүм менен өмүрдүн ортосунда турган оор бир кырдаалга кептелиши ыктымал мына маселен бүгүнкү биздин замандарда англияда америкада канадада жана башка өлкөлөрдө эгерде аял эркек тарабынан физикалык кол көтөрүүгө кабылган болсо аял өзгөчө бір номурду теріп ал туралу кабарласа болот ошол телефон чалуусу анонимді түрдө кала берет уктуңар беле ушундай мисалдарды эркек менен аялдын ортосундагы мамиле өтө чектен ашып кеткенде ушул номерге чалынышы керек болот анткени аялдар сабалып кор болуп аткан көрүнүш көбүрөөк катталууда ошол кордуктарын арманын айтканга бир тараптар жок болуп калат кимдир бирөөгө сабалганымды айтсам кырдаал ого бетер курчуйт деп ойлойт аял күйөөм мени азыр мени ушинтип сабап акылдан адашкан немедей мамиле кылып атат эгер мен анын сабаганын бирөөлөргө айтып салсам ошол айтып даттанғанды күйөөм билген болсо менин теримди тескери сыйрып өлтүрүп салбайбы деп кимдир бирөөгө ачык айтуудан айбыгыш адамдар ал аялды көрүп эмне үчүн көзүң көгөрүп калды десе тепкичтен чыгып баратып жыгылып түштүм деп коет а кийинки жолу алганда бокс машыгуусуна бардым ошон үчүн көзүм көгөрдү деп салат ар жолку таяк жегенде кандайдыр бир жалган айтканга кайсыдыр бир калптарды ойлоп тапканга аргасыз болот ошентип кор болгон аялдардын чындыкты айтпагандыгынын себеби күйөөмдү эл алдында шерменде кылбайын дегендиктен улам эмес эгер күйөөм анын сабаганын элдерге айтканымды билип калчу болсо мени тим эле күйөөм салат деп коркууга аргасыз мына ошентип аятта ошондой акыбалдагы аялга кандай кеңеш берип атат мындайда аллах жоопкерчиликти коомго жүктөп атат кайсы бир аялдын кор болуп атканын коом уккан билген болсо анда адамдар муну токтотууга тезинен чара көрүшү керек шарияттын талабы ушундай аллах ушинтип айтып атат айтмакчы мен ушундай тыянакка өзүмөн өзүм эле келгеним жок менде деле курандын тигил же бул аяттары боюнча силер сыяктуу эле түшүнбөгөн мандемдерим бар болчу мен ушул аяттардын маанисин мыкты билген аалымдардан бул боюнча сиздин ойлоруңуз кандай деп сураштырдым мисалы айта турган болсом мен доктор акрам а надуи же болбосо профессор абдул халим шейх абдул тамими жана башка ушул сыяктуу билерман аалымдарга барып сурап көрдүм былтыркы жылы мен профессор абдул халимге барып куран боюнча өзүмдүн камдаган он суроомду бердим мен ал сүйлөшүүнү телефонго дагы жазып алган болчумун ошол жаздырып алганын бизге угузат экен деп ойлобоңуздар анткени ал менин жеке өзүмдүн казынам ошентип ал шейх биз сөз кылып аткан аяттын түбүндөгү тереңиндеги мазмун тууралуу мага түшүнүк берди аяттын могул жеринде момундай контекст бар тигил жеринде момундай маани жатат могул жагында маселе моундай карама каршылыктар бар мен ал шейхтин мага түшүндүрүп айтқан далилдерине жүйөлөрүнө абдан ынандым ошол далилдерди түшүнүп алганыма абдан бактылуу болдум менин устатым доктор акрам ан надуи мага мындай бир принципти үйрөткөн ошол үйрөтүп койгонуна мен аға чексиз ыраазымын ошол устатым мага айтып атат аллахтын ар бир аятта айткан кандайдыр бир сөзү эгер ошол сөздөрдү жакшылап тереңин түшүнчү болсок инсандын табияты менен өтө шайкеш келет деп атат ислам дини инсандын фитрасы менен табияты менен байланышкан дин эгер куранда аллахтын айткан аяттарынын түпкі маанисине қызығып бір терең үңүлсөңүз мына ушул аятта айтылған сөздердің баары өзіңіздің инсандық табиғатыңызға шайкеш келерін аңдайсыз дейді. эң болбоды дегенде ошол аятты түшүнгөндөн кийин жүрөгүңүздө бір жеңілдік пайда болот деп атады чынында эле бул айтылгандарда өтө бир терең жүйө бар куран аяттарындагы сөздөрдү татаалдаштырып жөнү жок эле чиелеништирип өзүнчө эле бир түшүнүксүз тыянактарды чыгаруунун кереги жок ойдон Қарып, қандай бир альтернативдүү чечим издөөнүн дагы кереги жок болгону курандын тигил же бул аятындагы текстти чын ыклас менен кабыл алып чын дилиңден түшүнүп анын тереңин түшүнүүгө аракет кылыш керек мына ошондон кийин сиздин табиятыңыз менен аллахтын айтайын деген жообу сизге түшүнүктүү болот айтор устатымдан мен ушундай жоопту укканымда өзүмдүн көөдөнүмдө руханий бир жеңилдикти сездим үстүмдөн оор бир жүктү алып салгандай сезимде болдум ошол эле күнү мен жыйырмадай аалым менен кезигиштим биз баарыбыз ошол күнү түшкү тамакка чогулуп ортодо топтолуп калган түшүнүксүз маселелерди талкууладык эми мен бұл жерде ал аалымдардын қайсы мазхабта екенін айтпай эле анткени биздин ушул баяныбызда ал анча мааниге деле ээ эмес бирок мен ал диний аалымдардын исламда эркек аялды урса боло берет деген көз карашты карманып жүргөн аалымдар экенин билем башкача айтканда ал аалымдар кандай гана кырдаалда болбосун эркек аялга кол көтөрсө боло берет шарият буга жол береэт деген көз карашты тутунган аалымдар эгер аял үнүн бийик чыгарса аны урса болот эгерде аял үйгө кечирээк кайтса анда дагы урууга болот кыскасы кандай учур болбосын шариятта эркек аялга қол көтөрсө боло берет деген түшүнүктү жактаган аалымдар болчу ал аалымдар ушундай пикирлерин теле көрсөтүүлөрдө мечиттердеги минбарларда туруп алып элге баяндағы өтіп өтүп жүрүшөт ошентип мен ошол аалымдар менен түшкү тамакта чогуу отурам жыйырма чактыдай ошол олуттуу аалымдар тегерегимде отурат арасында сабатсыз эле мен сыяктуудаймын бирок эми силер мени билесиңер да мен ыңгайсыз бир кырдаалды түзө койгонду жакшы көрөт эмесминби ошентип мен ал алымдардың көзүнчө өзүмдүн білгенімді айта баштадым билесиңерби урматтуулар мен ушул таңда доктор абдулхалимде болдум ал шейх менен мен Құрандағы аялды ұру маселесине байланышкан аятты талкууладык дедім. ал эмне деп айтты деп сұрап қалышты. ал шейх мага мұны айтты дедім аятта сөз түгөйлөрдүн бири бирине ишенбестиги тууралуу болуп атыптыр анткени аяттын баш жагында күйөөсү үйүндө жок кезде өз абийирин сактаган аялдардын ушундай асыл сапаттары жөнүндө сөз болуп атат андан кийинки аятта аялдын жакшы сапаттарына карама каршы күйөөлөрүнө баш ийбеген начар аялдардын сапаттары жөнде сөз болуп атат эркектер абдан корккон бир бирден бир сезим аялым менин көзүмө чөп салып жаткан жок бекен деген сезимде болуу мына ушул ойлорду бір bir бири менен баары өз ыраатына түшөт деп түшүндүрсөм мени угуп отурган аалымдардын баары бир ооздон менин айтканым менен макул болушту сенин айтканыңда жүйө бар экен аның туура дешти анан мен аларды мындай бир карап туруп аларга тике суроо бердим эмне себептен анда силер ушул нерсени элге айтпайсыңар дедим эмне себептен силердин өтүп жүргөн баяндарыңарда мен бул нерсени уга алганым жок дедим өмүр бою эле мен исламда кандай гана кырдаал болбосун эркек аялды урганга акысы бар дегенди угуп келатпаймынбы эч бир аалым ушул аяттын контекстин түпкү тереңиндеги маанисин туура чечмелегенин мен укканым жок ко эгер силер ушул ая түбүндөгү тереңиндеги чындыкты акыйкатты билген болсоңор эмне себептен элге ошону туура жеткирбедиңер түшүндүрбөдүңөр деп аларга түз эле ушундай суроо койдум дагы кайталап коеюн мен талкууларда ыңгайсыз бир кырдаалды жаратканды туура көрөм талкуу жаратпаган түшкү тамактануу мен үчүн түшкү тамактануу эмес анан алар эмне деп жооп берди дебейсиңерби эми кандай десек адамдар буга али даяр эмес дешет Амен мен аларга ого бетер түшүнө бербей эмне адамдар бұға даяр емес дейсіңер бе? эй бул эмне дегениңер деги деп есім ой түштү кырдаалды андан ары курчуткум келген жок анткени алардын бул айтканында эмне маани жатканын түшүндүм көрдүңөрбү мусулман коомунда кандай кырдаал болуп атат мен кепти ошол аалымдарга тийиштирип айтканым жок аллах ошолорго көп жакшылыктарды берсин аллах баардык мусулмандарды туура акыйкат жолго салган болсун ылайым жеке менин эч бир мазхабка жек көрүү сезимим жок биз мусулмандар баардыгыбыз бир кемедебиз бир маселенин тереңін білгендер дагы білбегендер дагы барыбыз бірбіз біз, біз баардыгыбыз бір үммөтпүз бир үй бүлөдөйбүз мына ошол баарыбыз бірбіз деп атқан мусулман үммөтүнүн проблемасы өте көп эми негізі адамдар өздері ойлогондой чөйрөгө барып кошулушат эмеспи бирок бі? негизги көйгөй эмнеде сиз кайсы бир жамаатка тиешелүү болсоңуз ошол жамаат тыянак кылган чечимдердин баары менен макул болушуңуз керек а эгерде сиз ошол жамаат тыянак кылган чечимдердин кайсы right. бири менен макул болбосоңуз эле анда эле сизди биротоло чийип салышат арасынан айрымдары көздөрүнүн кыйыгы менен карап эй сен эмне эле деп атасың дешет дагы керек болсо сени ал жамааттан чыгарып салышат анан ал жамаатка тиешелүү болбой каласың анан ошонун кесепетинен өзүңдүн даражаңды жоготосуң аброюңду тебелеп тепсешет досторуң дагы суюла түшөт чөйрөң дагы таарыйт кыскасы жамааттын тыянак кылган көптөгөн пикирлеринин арасынан бирөөсү менен макул болбой койсоң эле сени жээрип кууп салышат алар үчүн сен саткынсың эки жүздүүсүң жана башка жаман жумансың ошондуктан адамдар көп учурда кайсы бир акыйкаттын акыйкат ақиқат экендигине ынанбаганы үчүн эмес кайсы бир жамааттагы ошол чөйрөдөгү бир мафиянын каарынан жек көрүүсүнөн айбыгып гана чындыкты айтышпайт мусулмандардагы реалдуулук ушундай мен өзүм дагы мына ушундай көрүнүштөргө көп күбө болгом элге таанымал элге көрүнүктүү аалымдар менен сүйлөшкөнмүн баарлашканмын дегендей алар менен жекече сүйлөшкөндө бирди сүйлөшөт ал эми коомго элге чыкканда таптакыр башканы сүйлөшөт мен анан кийин аларга жолугуп эмне үчүн силер чындыкты акыйкатты болған болгондо элге айтпадыңар дейм а алар болсо мага эй сен бізді тура түшінші мен сені айтқандай нерселерди айта албаймын анткени мен баландай түкүндөй деген жамаатка таандыкмын эгер мен ошол жамааттын айткан бир принциптерине пикирлерине карама каршы бирдемени айта турган болсом анда устаттарым менден жүз буруп кетишет мені карабай коет дешет а менин шакирттерим мені адашқан деп ойлап калышат мен сиз менен сүйлөшкөн темада сізден туура екендігіңізді білем. бірақ ошол туура сөзді элге туура сөз катары айтып жеткізе албай деп ыңгайсызданып жер қарап тим болушат бүгінгі күндөгү мусулман коомундагы реалдылық ушундай бұл чынында өте қорқынышты реалдылық жеке мен бұл нәрсені ашық эле айтышы керек деп эсептейм тигил же бұл аалымды жерге көтеріп чаап шерменде кылыш үшін емес же алар жүрген жамаатты төмөн уруу үчүн паска уруу үчүн эмес жеке менин баамымда ошол жамааттардың аалымдары билерман кыйындары өтө бир дээри бийик акыл эстүү паам парасаттуу интеллектуалдуу адамдар а билесиздерби бі? фикх менен шариятты кемел керемет кылып турган нерселер эмнелер бул деген анын принциптери анткени кайсыдыр бир принциптерди канондорду сактабай туруп кандайдыр бир бирдиктүү тыянакка жыйынтыкка келүү мүмкүн эмес шариаттагы ал принциптер ошол канондор бул түбөлүктүү алар тигил же бул заманга доорго көз каранды эмес а биз бүгүнкү күндө эмне кылып атабыз биз ал принциптерді ойлоп дагы койбойбуз терең ойлонуп чындыкты айтуунун ордуна өзүбүз туура деп эсептеп алган бир аппаратыбыз бар суроолорду ошол аппараттын ичине салабыз анан даяр жоопторду чыгарабыз бүгүнкү күндө бизди эң эле қызықтырған нерсе эмне бұл жооптор бирок көп учурда аалымдар ошол өздөрү туура деп эсептеп алган ошол аппарат аркылуу стандарттуу жоопторду бере салышат башкача айтканда алар кайсы бир принциптерге таянып жүйөлүү аргументтүү жоопторду беришпейт демек алардын айткан чечимдери тыянактары туура эмес болуп чыгып атпайбы атүгүл ал тыянакты көрүнүктүү аалымдар айтып аткан күндө дагы алардын айткан жүйөлөрүндө салмак жок толук ынанымдуу жүйө жок кандай гана чечим тыянак айтылбасын белгилүү бир принциптерге таянылышы керек да негизги башкы көйгөй менимче мына ушунда кээ бир адамдар баланча шейх баланча аалым ушинтип айтты демек ал маселенин тыянагы ошондой дешет ай макул бирок ошол аалымдар кайсыл принциптердин негизинде ошол тыянакка келип атышат эмне алар тигил же бул аяттын контекстин изилдеп чыгыштыбы же болбосо тарыхый бир анализ кылып көрүштүбү же болбосо куран менен сүндөттүн принциптерин салыштырып көрдүбү бирине бири карама каршы келбегендигин тастыктап аныктадыбы мына ушунун баардыгы принциптер да аны сақтау керек Тура жиынтыққа, тыянакка келу үшін принциптерді сақтау керек қой акыры мен дағы бір жолы кайталап қояйын Біз сөз қылған аяттағы менің чечмөлөм ең тура идеалды деп айтпаймын мен бірок қайсы бір исламий шариаттық мәселелерді талқылап атканда ошол маселеде менікі ғана тура дегендердің те тереңін қарап көрсөң алардын карманган жүйөлөрү ислами принциптерден алыс болуп чыгат ошентип мен ушул аяттардын маанисин тереңин жакшы билген аалымдар менен кезигишип алардан чыныгы ақиқатты түшүнгөндөн кейін, ошол түшүнгөн чындығымды силер менен бөлүшүп коеюн дедим фикх жана шарият менин адистигим эмес албетте бирок мен козгогон маселе көптөгөн адамдардын ойлорунда жүрөт айрыкча исламга таянып алып динди жүйө кылып алып аялдарды урган сабаган көрүнүштөрдү айтып атам мен бул жагынан алганда айрыкча эркектер өтө сак этият болуулары керек эркектер аялдарга болгон негизсиз зулумдуктун кары өзгөйлүктүн башатында тұрып қалбашы керек мен Аллахтың айтқандарына таянып ұшыл нерсені тура кылып атам деп Адашуға барбашы керек ошол эле учурда аялдар дагы аллах субханала таала өзү ыйык китеби куранда уруксат берген турбайбы деп динден түшүнүгү жок сабатсыз жүйөөсүз эркектердин сабаганына уруп тепкилегенине чыдап ошону тура көрүп жүрө бербеши керек аллах таалайым бизге кураны болгон чыныгы чыныгы сүйүүнү берсин урматтуу мусулман бурадарлар сиздер көргөн азыркы видео котормо эл журтка ачык айкын көрсөтүп жатқан биздин мээнеттерибиздин бири бирок ушул дини котормолордун чыгуусуна өзүн эч кимге көргөзбөстөн билгизбестен каржылай салым кошуп жатқан адамдар бар сиздерден өтүнүч ошол адамдар үчүн жакшы тилектерди айтып дуба кылып койсоңуздар мындан башка дагы диний видео котормолорго исламий тематикадагы фильмдерден, ислами аалымдардын баяндарынын кыргызча которулушуна қаржылай салым кошом дегендерге эшигибиз ачык биз кылып аткан мээнеттерди тең бөлүшкөн соопторду тең бөлүшкөн мусулмандардан болуңуздар